Ассалам алейкум, урматтуу калайык, калың журт, бириң калбай баарың ук. Бизде дагы бир жакшы жаңылык. Эми биз сиздерге лицензия керек болсо болгону 2 рабочий күндө алып бергенге мүмкүнчүлүк пайда болду, достор. Эгер сиздерге лицензия таксиге керек болсо, бизге кайрылсаңыздар, Профсоюз KG командасы сиздерге 2 күн ичинде буюрса таксиңерге лицензияны алып берүүгө даярбыз, достор. Мынакей, бизге дагы тууганыбыз кайрылды эле. Бүгүн келип, ГАИден машинасын оформление кылып, лицензия тапшырганга баратабыз. Буюрса, 2 күндөн кийин лицензия колуна тийип, иншалла, ишке чыгып, өзүнүн жолун уламакчы, достор. Байке, биздин командага кайрылганыңызга болгону бир эле күн болду, буюрса. Кечээ кайрылды эле, бүгүн келип машинаны оформлять эттик. Мына, лицензия тапшырган баратабыз. Эми буюрса, понедельник болбосо вторник күнү байкебиз ишке чыгып кетет. Лицензия алган соң, достор, сиздер бизге бир да сом, 1 рубль акча бербейсиздер, лицензия бекер. Жана ошондой эле путевой лист дагы бекер, достор. Путевой лист да бекер беребиз. Болгону эле биздин паркта иштейсиздер, биздин парктын комиссиясы болгону 2,5%, достор. Ошондуктан кимге лицензия керек болгон болсо, бизге кайрылыңыздар, биз сиздерге жардам берүүгө ар дайым даярбыз.